Калыңыз. Мурда жакшы мамиледе жүргөн инсандар менен азыр болсо салам алейкумден ары өтпөй калдыңыз, туурабы, достор? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Бири бириңерге белек бергиле, – дейт, – сүйүүңөрдү күчөтүш үчүн, Алла Тааланын ыраазылыгын табыш үчүн», – дейт. «Белек бере албай калсаңар, анда ал үчүн дуба кылгыла», – деди. Достор, азыркы учурда биз тулпар розыгрыш кылып жатабыз. Бизден болгону футболка сатып аласыздар, мына ушундай орнаменти менен, өзүбүздүн өндүрүш, туугандар, артында Кыргызстан жазуусу бар. Ошону менен биргеликте баалуу белектерге ээ болсоңуздар болот, туугандар. Үч машина койгонбуз, эки адамга умрага жолдомо, төрт заманбап ноутбук, эки айфон телефон жана акчалар болгон. Туугандар, толугураак маалымат алыш үчүн төмөнкү номерлерге кайрылсаңыз. Оштон, Бишкектен жана Москвадан сатылып жатат. Биз эч кандай билет бербейбиз, жөн гана сиздерди каттоо кылып коебуз. Оюндун жыйынтыгы Рустам Калматов Ютуб баракчасында болот, ошол жактан түз эфирден көрсөңүздөр болот. Азыр ошол.